Саламатсыздарбы, урматтуу Кыргызстан телеканалынын көрүүчүлөрү, эфирде Дория Шоу программасы. Бүгүн бизде конокто эстрада ырчы мырза Талант 60к. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Альбина. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы кыргызстандыктар, Кыргызстан телеканалынын көрөрманлары. Сиздердин ыйык студияңыздарга биринчи жолу келип атам. Рахмат чакырганыңызга. Кош келипсиз. Рахмат. Айтсаңыз, сиздин тобуңуз эмнени билдирет? Талант 60к деген. Көп жерде айтып келем, 60к тобу кантип негизделген, качан 2005-жылы 60к тобу деп бир тууган иним Самат, анан ырчы солистка кыздарыбыз бар болчу. Ал жылдары 2-3 жолу алмаштырганбыз. Атабыздын атына 60 Кадыров болуп да, ошондуктан 60к деп койдук. Ошол жылдары Запад жактан 50 Cent, B2 деген ушундай цифровой группалар популярдуу болуп атканда, бизде Кыргызстанда цифровой группа жок болчу. Ошондуктан бактыбызга атабыздын аты 60 болуп калып, 60к деп ушинтип негизделип калган. Ал эми азыр Талант 60к деп өзүм жалгыз ырдап жүрөм. Ошол атанын атын өчүрбөгөнгө аракет кылайын деп. Ошондуктан 60к, Талант 60к деп өзүнчө жеке ырдап жүрөм. Легендарлуу ырчы бул 60 Кадыровдун уулу болуш өтө деле жеңил болбосо керек, абдан оор болуш керек. Атаңыз менен сыймыктанасыз дегендей, ошондой эле атаңыз тууралуу кеп кылсак. Атабыз тууралуу чынын айтканда биз бала кезибизде эрте жаш каза болуп калды, жаш кетти. 2001-жылы 47 жашында. Анан көп көрчү эмеспиз. Биз сөзсүз түрдө сагынып, куса болуп, ошондой күндөрүбүз көп өтүп калды да. Себеби атабыз ошол жылдары көп гастролдоп кетчү, үйгө азыраак келсе, үйдө көп деле көрчү эмеспиз. Анан айтып эле келем ушул күнгө чейин, эгерде ошол атабыздын көзү тирүү болгондо, ушинтип биз балдар ырдап чыкканыбызды көргөндө, балким сүйүнүп калмак беле. Бирок ошондой болсо деле атабыз жок болсо да, атабыздын ырлары бар, атанын уулдары бар. Биз колубуздан келишинче ушул атанын атын өчүрбөгөнгө аракет кылып, ушул атабыздын аты менен топ түзүп алып, азырынча жеке өзүм ырдап жүрөм, бирок буюрса иним ырдап чыкканда, кайра 60к тобу деп ырдап чыгабыз. Ушул иниңиз менен дагы дуэт ырдап жүрчүсүңүз. Анан азыркы убакта иниңизди чоң сахнадан көрө албайбыз. Мунун себеби эмнеде же башка бир нерсе менен алектенип жүрөбү? Ооба, өзүнүн жумушу менен алек болуп жүрөт азырынча. Ырдагысы келип эле жүрөт, убактап барып ыр жаздыра калат. Мен өзүм сага окшоп, мен дагы жеке өзүнчө ырдап чыгайын да, анан кийин экөөбүз чогуу топ болуп кайра биригип ырдайбыз дейт. Анан көрөр жатарбыз убакыт сааты келгенде, ар бир нерсенин өзүнүн ырыскысы насиби бар дейт го. Ошол келип калса, буюрса чат. Демек, жакынкы арада иниңизди дагы чоң сахнадан көрүүгө болот экен да. Буюрса ушул 2021 өзгөчө башкача болуп чыгат окшойт. Ошондой эле дагы планыңыз дагы барбы? Башка бир ырчы айымдар менен дуэт ырдаганга? Ырчы айымдар менен дуэт ырдаганга ооба, азырынча планым бар. Кечээ жакында эле көп күн өтпөдү, бир 10 күндөй болуп калды. Жарыя кылдым өзүмдүн Instagram баракчама. Эгерде ырдайм деген, балким музыкалык сабаты болсо, желательно. Анан үнү жакшы болуп, келбети мага же болбосо үнү менин тембрима түшүп, ушул кандай десем, жакшы ырдаган кыздарды азыр тандап карап жүрөм. Эгерде аты чыга элек, колдон келсе, ошо аты чыга элек, ырчы айымдар болсо кайрылгыла, Instagram баракчама объявление бергем. Ошол ырчы айымды өзүм жаныма ээрчитип, ырдатып, клип тартып, гастролдоп, ошол чыгармачылык жолдо кандай жүрсөк ошентип жүрөбүз. Ал эми талаптарыңыз кандай ошол ырчы айымдарга? Талаптарымбы? Биринчи кезекте мындай талабым бар. Мен контракт түзүп иштесем деп атам, 2 жылга же 3 жылгачы. Себеби биринчи ушул жаңы башында айтып өттүм, 60к тобу деп 2-3 кыз алмаштырдым деп атпаймынбы. Биринчи солисткабыз бизде азыркы Кайраттын келинчеги, Премьеровдун келинчеги Эля болчу. Чогуу ырдап жүрчүбүз. Ал учурда Эля кабактарда иштеп жүрчү, кафе, ресторандарда музыкант ырдап иштеп жүрчү. Анан ырларыбыз ошол жылдары бир ырыбыз аябай жакшы чыкты да, Сүйүү арман деген, эгерде эсиңиздерде болсо. Сагынам, сени сагынам. Ал ырды ырдаганга көп чакырган жерлер көп болуп калды, тойлорго, концерттерде. Бирок Эля жумушунан бошой албайт такыр. Эля жок болсо ырдай албайбыз, ошондуктан анан колдон келсе, ошол убакыт саатына карап, анан контракт түзгөндөн кийин чакырган жерден калбай,
пунктуальная болсо ошол. Азыр ошол ырдыңызды эстеп мындай ырдап бере аласызбы же тексттерин унутуп калдыңызбы? Келчи кандай эле? Келчи кайрадан мага кайрылып. Унутуп калдым. Сагынам, сени сагынам. Ушундай болчу. Тексттерин унутуп калдым. Бул ырды дагы ошол жылдары 2005-жылдары чыккандар. Ошол жылдары окуп жүргөн студенттер көбүнө жакчу да. Көп суранышат ошол ырды кайра ырдап чыкпайсыздар депчи. Оюбузда бар негизи ушул ырды кайра жаңыртып туруп ырдап чыксак деген. Бир убакыт сааты келгенде. Талант мырза, айтсаңыз, ырларыңыздын тексттерине канчалык деңгээлде баа бересиз жана кайсыл темага көбүнчө басым жасайсыз жана кандай акындар, кайсыл акындар менен иштешесиз? Мен угуп жүрсөңүздөр керек, ушул ырлардын көбү сүйүү жөнүндө, дос жөнүндө, көбүнчө сүйүү жөнүндө экен. Анан кайсы акындар менен иштешем? Жаш акын Тимур Сариев деген иним бар. Аябай кандай десем, аябай жакшы жазат ырларды, сөздөрдү да сонун жазат. Анан жазганда дагы көп күтпөйсүң да. Эгерде жана эргүү деп коет, илхом деп коет го, эргүүсү келип калса, жарым саатта, бир саатта жазып коет да. Мен Тимурду чакырам, эгерде бир обон жаратып калсам, акыркы обонум ушул жана ая менен ырдап чыккан. Мен сени жаным таптым ай деген чыгарманы ушул гитара менен ошол обонду жаратканмын Панорамада. Тоо жактарда Панорамага чыгып алып күндүзү. Анан сүйүү жөнүндө обон болуп калды. Ошондо сөздү кандай кылсак болот деп анан Тимур менен байланышып отуруп, байке билбейм, өзүңүз темасын эле айтсаңыз, мен ошого карата жазып берем дейт. Анан мен айттым, азыр ошол жылдары жазында жазгам, анан күзгө расчет алгам да, күзүндө азыр тойлор көп болот, үйлөнүп аткан жаштар көп болот, ошого сүйүү жөнүндө, анан кийин эки жаш жөнүндө кылсак болот. Мен сени жаным таптым ай деген теманы койдум. Анан ошого карап туруп эле бир сааттын ичинде ошол сөздү, текстти жазып берип койду. Ошондуктан азыр көбүнчө Тимур Сариев менен иштешем. Анан улуу муундан көп эле аксакалдар менен, ким дагы бар, Өмүрбек Дөөлөев деген ата бар. Сөздөр аябай сонун, анын ырларын, бир ырын жакшы билсеңиз керек, Ая Садырова менен Сен менин түшүмсүң деген чыгарманы ырдап жүрбөйм. Ошол ырдын автору, ошол кишинин ырлары да жакшы. Ал эми өзүңүздүн калемиңизге таандык чыгармалар барбы? Сөзүн жазганбы? Жок, мен негизи сөз жазбайм. Обонго көбүрөөк басым жасайм. Обончун баласы обончу болот го. Трактористин баласы тракторист болот дегендей. Обон жазам. Өзүмдүн обондорум бар. Бирок анчалык көп эмес. Өзүмө жетиштүү, бирок элге жарыкка чыгара элек обондорум да бар. Эми азыр ырдап бере аласызбы, эгер сурансак? Сөз түрдө ырдап берем. Азыр күз мезгили болуп атпайбы анан. Бул деле сүйүү жөнүндө күзгү махабат деген чыгарманы ырдап берейин. Бул ырды 2001-2002 жылдары Россияда жүргөнүмдө мен жээним ушу гитара менен ырдап калчу. Анан обону башкача болчу. Мен бул обонду өзүмө ылайыктап башкача оңдоп ырдап жүрөм. Автору ким экенин билчү эмесмин. Анан бир учурда бул ырдын да бир аз тагдырын айтып кетейинчи, тарыхын. Бул ырдын авторун издеп жүрчүм, ким ырдайт экен деп. Көпчүлүгү ошол жылдары, ошол 70-жылкылар, азыркы 1970 төрөлгөн, 69 төрөлгөндөр, 80-жылкыларга чейин бул чыгарманы көбү билишкен. Ошол жылдары 90-жылдары чыккан чыгарма экен. Авторун издеп жүрүп, анан бул ырды ырдап чыкканда бир байке как раз ушу түштүк тарапта тойдо ырдап атсам, келип кучактап ыйлап, мага акча бергенде мен бир тууган инимдин ыры болчу депчи. Анан ошол жылдары ал кишинин атын, фамилиясын жазып алып жүрдүм. Анан кандайдыр бир ушу блокнотумду жоготуп алып, авторун дагы унутуп калдым. Ырдап жүрсөм, анан Талайбек Точиев деген агабыз, биздин ырчы агабыз, бул менин ырым деп чыкты. Анан таң калып калдым да, ушул азыр кимдин ыры болсо, азыр автору Талайбек Точиев деп коем. Бирок бунун автору башка бирөө деп дагы угуп жүрөм. Анан бир туугандары ыйлап эме кылганына караганда. Ошол чыгарманы ырдап берейин анда. Эсимде жанагы сентябрь аягы, саргайган жалбырак,
күздүн кеч шамалы, ошондо сен мага көрүндүң башкача, көздөрүң чачырам жылдыздын нурундай, оролуп турду мойнума сенин эрке назик колдоруң, мөлтүрөгөн кара көзүңдөн карай берип такыр тойбодум. Оролуп турду мойнума сенин эрке назик колдоруң, мөлтүрөгөн кара көзүңдөн карай берип такыр тойбодум. Аттиң аял күндөр кайрылып келсечи, өткөргөн бул күндөр кайрылбай тартынам. Жанаша бир басып ээрчишип жүрчү, ал сүйүү мен үчүн эсимден кете элек. Оролуп турду мойнума сенин эрке назик колдоруң, мөлтүрөгөн кара көзүңдөн карай берип такыр тойбодум. Оролуп турду мойнума сенин эрке назик колдоруң, мөлтүрөгөн кара көзүңдөн карай берип такыр тойбодум. Мөлтүрөгөн кара көзүңдөн карай берип такыр тойбодум. Чоң рахмат, өзүңүзгө береке. Чоң рахмат. Талант мырза, айтсаңыз, сиздин дагы өзүңүзгө тиешелүү абдан күйөрмандарыңыз абдан эле көп. Ошол күйөрмандарыңыздын орду сиз үчүн кандай? Күйөрмандарым ордубу? Бул сурооңузга кантип жооп берсем? Мен үчүн маанилүү, сөзсүз түрдө. Эгерде күйөрманың жок болсо, анда могу гитара кармап, ырдаганың бекер эмеспи? Андыктан канча күйөрманым көп болсо, ошончолук мага маанилүү, жакшы. Анан азыр күйөрман жөнүндө сөз кылып калдыңыз. Мына жакында ушул күйөрмандар кыздарга арналган жакшы бир чыгарма жаздым. Аранжировка кылдырып голос жазып ырдадым, бирок ал чыгармадагы ушул ыр сыяктуу эле 90-жылдар, 90 болбосо бир 95-жылдар аябай популярдуу болгон болчу. Жаш кыял тобу деп эсиңиздерде бар? Жаш кыял деген топ болчу ошол жылдары, 90-жылдар аябай анан айын деген ырларды ырдадым. Ошол байкелердин жакшы бир чыгармасы бар, күйөрмандарына арналган. Ошол чыгармага басым жасап, жакында буюрса, ал ыр жазылып бүттү, бирок мен бир жакшы эмем деп коем. Мен өзүмдүн стилим ыр жаздыргандан кийин аны радиого, интернетке бербейм. Биринчи клип тартам, анан чогуу анан берем. Ошондуктан клипти жакында тартып баштайм, ошол клип менен чогуу анан көрө аласыздар, уга аласыздар. Ошондой эле ырчылык кесип сизди өзгөрттүбү? Башкача айтканда, кыялыңызды Сөзсүз түрдө мен ошол 2005 ырдап чыкканга чейин спорт менен жүрчүмүн, мушташып иштешип эле жүрчүмүн бала кезде, жаш кезде. Анан кыялымдагы, характерим да башкача болчу. Азыр ушул ырдагандан кийин 99%га мындай башкача болуп калдым да. Жакшы тарапка өзгөрүлдүбү? Жакшы тарапка жок, жакшы тарапка албетте, жакшы тарапта. Эми жаман тарап болгондон эми ал учурда деле жаман жүрчү эмесмин. Колуман келишинче көп кишилерге жардам берчүмүн. Кандай түрдө ушул мушташкан жакшы көрчүмүн. Өзүм спортко жакын болуп, футболго, кикбокска барып жүрчүмүн. Анан азыр ушул ырдагандан бери наоборот бир жаман жери ушул спорттон алыс болуп кеттим. Эми азыр кайра спортко кириш керек болуп атат. Ошондой эле чыгармачыл адамдарды мындай кыялдары өтө чатак болот деп көп угам. Ушул кептерге сиз кошуласызбы? Жок, кошула албайм. Чыгармачыл адамдар булар орустар айтканда тонкий, назик адамдар болушат.
чыгармачылык адамдардын жан дүйнөсү таза болушат. Анан мындай вспыльчивый деп атасыз, сиздин эмеңиз сурооңуз ушундайбы? Жок, андай эмес. Балким бардыр, бирок 5 кол тең эмес го. Балким бардыр арасында. Бирок мен айта албайм мындай характери оор, мындай ар бир адамдын өзүнүн характери бар да. Бирок көбүнчө чыгармачылык топто инсандар мен 100% билбесем да бир 80% билем. Чыгармачылык топто жашы, улусу, орто муунду, кайсыл муун болбосун, баары ар биринин өзүнүн орду бар, ар биринин өзү оор басырыктуу, анан тамашабай инсандар, бирок баары бир жан дүйнөсү таза, назик адамдар. Чыгармачылыгыңызда көбүнчө кайсыл тарапка сизге мындай терс пикирлерин айтышат көбүнчө адамдар? Азыркы учурдабы чыгармачылык топто? Чыгармачылык топто. Биз акыркы учурлары ушул дуэт менен ырдап жүргөндө терс жазып, терс мындай жаман көз караш менен карагандар да көп болду. Өзгөчө Ая Садырова менен. Ооба. Ал менен жашап алыпсың, ага менен үйлөнүп алыпсың, анан үй бүлөгүн таштап кетипсиң деген сөздөр болду. Жок, ал калп сөздөр андай болгон эмес, ошондуктан мен эми аз актамайм деле го. Ошол учурларда ушундай терс көрүнүш болот да. Бир аз болсо да музыкалык сабатым бар. Анан бир аз болбосо дагы ушул чоң деп да айтпайынчы, колунан келишинче элге, жерине тартуулап, өзүнүн чыгармачылыгын тартуулап, өзүнүн обондорун жаратып кеткен эми атабыз бар го, ошо атабыздын уулдары болсок, анан билбейм, ырдабай эле койчу деген инсан антип да жаза элек, айта элек да. Ал эми азыр маегибизде өзүңүздүн жеке жашооңузга бурсак, үй бүлөдө кандай жолдошсуз, кандай атасыз? Эл катары эле ушул сөзсүз түрдө мен бала сакмын, балага жакынмын. Азыр уулум менен кыздарым бар. Кандай десем, колуман келишинче ушул биз атабыз кандай ошол жылдары көп кетип калып, гастролдоп кетчү да. Анан сагынып, кусагылдым деп айтпадым беле. Ошондуктан мен колуман келишинче балдарымды сагындырып, же куса кылдырганга алыспын. Азыр биздин заман жакшы заман экен, интернет, орусча айтат го, интернет творит чудеса болуп калды. Ошол интернет аркылуу видео вызов менен көрүшүп, сагынып, бирок сагындырбайм балдарым менен. Кандай күйөөмүн, кандай жолдош болсом, билбейм, аны жеңеңерден сурашыңар керек, кандай жубайм. Нормально, ушул үй бүлө менен жакшы эле катташып коймогом. Андай деле уруш көп болбойт. Себеби мен өзүм оор басырктуумун. Келинчегим дагы түшүнүктүү, оор басырктуу. Ушул балдарыбызды багалы деп, балдарыбызга ата-энелик мээрибизди төгүп, эл катары эле жашайбыз. Ал эми жубайыңыздын жакшы сапаттарын айтып кете аласызбы? Кайсыл сапатын баалайсыз? Баалаган сапаты эме чыдамкөй деп коебу, кандай туура айтам? Сабырдуу, чыдамкай. Сабырдуу, жакшы сапаттары. Анан эң жакшы сапаты, эң негизгиси түнү келемби, күнү келемби, таң атканда келемби, турат, мен туруп алып, тосуп алып, тамагын жылытып, ошол сапатта. Бул жубайдын сапаты кандай болуш керек? Кийимиң таза болсо, тамагың алыңда турса, ошол. Балдарың ач калбай, балдарын карап, энелик мээрим төксө, жакшы сапаттары көп, эми айтып өтсөмчү. Жакшы аял. Биз бала кезде көбүнчө телефон кармачу эмеспиз да, эми телефон деген жок болчу го. Жанагы Ну погоди, Том и Джерри деген мультфильмдер көрчүбүз, ошондой мультфильмдер көрсөтөм. Азыр балам эртең менен түштө, кечинде күнү тренировкалап үйдө аз алты чыгып калды. Келинчегим болсо кызымды ушул гимнастика кылып үйрөтүп азырынча даярдап атат. Азыр кичинекей кызым 1,5 жашта. Да кандай? Көбүнчө тарбиялаганда кандай аябай катуу урушуп деле тарбиялабайм. Анан эң негизгиси кол көтөрбөйбүз. Экөөбүздөн кол көтөрбөйбүз. Кол көтөрүңүн эмне? Андан көрө сөз менен, көз менен тарбиялаган жакшы го дейм. Кичинекей балдарды аябай салоолор болуп турат. Ошол сизде мындай мамлекетке болгон кандайдыр бир оюңуз барбы? Ошолорго кандай чара көрсөк болот?
мен мамлекетке эч кандай эмем оюмда жок. Ошол көрүп мен кече эле бир бала, кичинекей баланы сабап аткан көрүп калып, Казакстанда болгон. ал Казакстанда болгон экен. Эгерде Кыргызстанда болгондо анда мен ошол үйүнө барып издемекмин. Мен ошол жерде интернет баракчадан көрүп калдым, кайсы жерден көрдүм, сразу эле жаздым. Ушул баланын адресин айтып койгулачы депчи. Аябай жаман көз караштамын, кичинекей балдарга кол көтөрүү дегенче. Ал эми ушу мамлекетке эч кандай сөзүм жок акысынча. Ар бир адам өзүнүн акылына, ар бир адам өзүнүн ыйманына коелу. Бирок азыр жаш балдарды сабап, не только жаш балдарды, адам баласына бир тырмагын тийгизгенге акың жок да. Хоть үй бүлөдө болсо дагычы. Андайдын кереги жок. Азыр көп жерде ошондой окуялар көп болуп атат. Азыр интернеттен көп көрүп калдык да. Жүрөктү кейитет. Ал эми азыркы учурда мындай үй бүлөдө ажырашуулар абдан эле көп болот. Өзгөчө чыгармачыл адамдар да эмнегедир көп кездешет. Ушу сиздин оюңуз кандай? Эмне себептен ажырашуулар азыркы убакта өтө эле көп болуп жатат? Биринчи кезек кызгануу. Кызганган жакшы, бирок эби чеби менен да. Анан көбүнчө ушул кызгангандан болуп атат го дейм, себеби бул ачыгын айтканда мен да башыман өткөн мындай окуялар, кызганычтын айынан көп болду. Анан азыркы бул эми жубайымдын кийинки экинчи жубайым да ошондуктан өзү негизи кыз жигит болуп сүйлөшүп жүргөндө эле байкап жүрүш керек экен да. Биз бала кезде адашып калып, бир аз турмуштан адашып калат экенсиң. Кызганат, бирок эби чеби менен кызганат, көп кызганбайт. Ошондуктан кызганычта бир аз тыйсак, ажырашуулар деле аз болот. Анан адам баласы прошлыйларын эстеп, ал артта калган күндөрдү уже унутуп эле коюш керек. Алдыга максат кылса жакшы болот. Алда жакшы максаттар менен. Талант мырза, Алтымыш Кадыров атаңыздын чыгармаларын азыр ырдап бере аласызбы? Сөзсүз түрдө ырдап бере алам. Атабыздын ушул обондорунан көбүнчө ушул обону жакшы көрөм. Көп обондору жакшы, бирок Көлдөй махабат деген мындай жүрөккө жакын. Анан буюрса бул чыгарманы да жакында интернетке берем. Себеби бул чыгарманы ушул 2018-жылы өзүмдүн Тушо кесип концертинде Султан Садыралиев менен ырдап чыккам ошол чыгарманы. Көлжеги көркөм барына жагы кайыкка түштү экөөбүз барып суу жеги тарткан сулуулук калды турганда бирге жүрөктөр кагып суу жеги тарткан сулуулук калды турганда бирге жүрөктөр кагып шарпылда көлүм шарпылдай берчи шапатаң тийсе жакындай келчи сырдашкан жашты күбөсү болгон шамалдын көлүн өмүрдүн кенчи чайпалса кайып чалкалай калып жүзүңдө турду ажары жаным анда да турду ачылбай ара алкымың сүйсө илебиң калып анда да турду ачылбай ара алкымың сүйсө илебиң калып шарпылда көлүм шарпылдай берчи шапатаң тийсе жакындай келчи сырдашкан жашты күбөсү болгон шамалдын көлүн өмүрдүн кенчи шамалдын көлүн
өмүрдүн кенчи. Чоң рахмат. Азыр эми сизге суроо uzatам. Эки сөз айтам, экөөнүн бирөөсүн тандайсыз, өзүңүздүн укугуңузга болгон. Автоунаада саякаттоо же самолеттобу? Автоунаа. Бильярд же гольф? Бильярд. Театр же кино? Театр. Чуркоо же сууда сүзүү? Сууда сүзүү. Велосипед же лыжа? Велосипед. Ийгиликтүү болуу же бактылуу болуу? Бактылуу болуу. Кыш же жай? Жай. Шаар же дача? Дача. Комедия или драма? Экөө жакты, экөөнүн жакшы. Чысын тандашыңыз керек. Комедия. Комедия. Күн же түн? Күн. Блондинка же брюнетка? Брюнетка. Гениалдуу болуу же таланттуу болуу? Кайсынысын тандайт элеңиз? Таланттуу болуу. Алданып калуу же бирөөнү алдоо? Алданып калуу, чама алдагандан көрө. Футбол же волейбол? Волейбол. Европа же Азия? Азия. Китеп же интернет? Китеп. Талант мырза, айтсаңыз, эгерде сизде мүмкүнчүлүк болсо, өзүңүздүн 20 жашыңыздагы куракта өзүңүзгө кандай кеңеш бермексиз? Көп ойлоном бул суроону. Эгерде ошол жашка келип калганымда мен жашоомду башкача кылмакмын депчи. Бирок кейбейм, ошо артка көп деле айттым, башында эле ошо артка көп карабаш керек. Артта болор иш болуп өтүп кетти. Эми алдыга. Бирок кеңешимди айтат элем. Биринчи кезекте эгерде окусаң, окууну аяктап, аягына чейин. Эгерде иштесең, ишиңди майлуу болуп, майын чыгарганча иштеш керек. Ал эми көп расход кылбаш керек, көп ойнобош керек, көп клубтарга барбаш керек, бийлебеш керек дегенде. Көп расход кылбаш керек да негизи. Ошол чогулткан акчага мен дегенде кайра эле. Жаштарга ошону айтат элем, ата-энени сыйлоо, бир туугандарды сыйлоо, уруш жаңжалдан алыс болуу, окууну ийгиликтүү окуп, аяктап, ал эми ошол окууңдун эгерде кайчылыктуу тармакта окуп же ишке орношсо, ошол иштин майын чыгарып, элине, жерине, мекенине кызмат кылган жаштардан болсо дейм. Көбүнчө адамдар чыгашасын жана кирешесин ар дайым жазып эсептеп турушат, ал эми сиз ошентесизби? Жок. Мен антпейм, чын айтайын. Мен көп чыгаша калам, кирешесин билбейм. Бирок жазбайм дагы. Анан бул мен бир эмем бар. Кудайым рызкысын бере берет, Кудайым өзү бере берет дей берем да. Бирок азыр чыгаша калганым мен кандай? Мурдагыдай бала кезде ушу сиз айтып атпайсызбы, 20 жашыңызда, мен 20 жашымда деген кимдерди гана баккан жокмун, кимдерди гана жыргаткан жокмун. Действительно көп акча тапчумун ал жылдары 20 жашымда делечи. Анан чыгашам көп болчу. Оюн күлкү, дос чаар. Азыр ошо достун да дос болот кийин анан бир убакыт жашка келгенде кыйналып калган учуруңда досторуң ким экенин ошол учурда көрсөтөт да. Ошондуктан мен жана дос деген чарбаны алып чыкканмын. Мен башында ошо 20 жашта, 25, 26, 30 жашка чейин, эми 25 жашка чейин, 30 деп ойлогончу, 25, 26 жашыма чейин досум деген менде аябай көп болчу. Мен туулган күнүмдү өткөргөндө бир компания досумду чакырам, 14-февралда да менин туулган күнүм. Майрам күнү деп жакын достордун баарын чакырам. Анан 15-февраль, анан 16-чы шылып билет, мен бир туугандарым, ата-энем билет. Мен 4 күн, 5 күн туулган күн тосчумун. Ошончолук досум көп болчу. Анан бир учурда бирде жигит төө минет, бирде жигит жөө жүрөт дейт го. Анан төө минип жүргөн учурларда ошол досторум бар болчу. Анан жөө жүрүп калганда ошол досторум көбү жок болуп кетти. Анан баары бир деле баягы моягыңа сактап деле калбайсың, кое берет экенсиң. Инсан болгондон кийин адам кечиримдүү болуш керек го. Ар бир адам өзү адашып турат жашоодо. Мен аябай таарынганмын көп досторума. Анан чет мамлекетке башка жакка кетип калдым. Анан кайра 2015-жылы келип, анан ушул дос деген чыгармага аябай басым жасадым. Себеби бул чыгарманы мен угуп жүрчүмүн, ушу бала кезде угуп жүрчүбүз, анан көп деле маани берчү эмесмин да. Биз эми жаш баласың, оюн күлкү дегенде көзүңдү май басып, туман болуп, эч кимди укпай, пайдаңа карап дос болсо, акыры бир күн сага кас болот деген сөз бар да. Ошол сөзү именно ушул 2 строчкасы менин жүрөгүмө ушундай катуу тийди.
ошондон көзүмөн жаш чыгып кетти. Себеби башында Кудайдан айткан маңдайга дос деген ыйык куш болот деп ушинтип сөздөн башталып атпайбы, достон. Ошол сөз башталганда эле, биринчи строчка башталганда эле жана жерде машинада кетип барат, ойлонуп кеттим да, жана досторумду эстеп кеттим. Балалык кезде, ойноп жүргөн кезде, чогуу жүргөн кезде ошол сөздү угуп атып эле анан кийин ушул экинчи куплетке келип, пайдаңа карап дос болсо, акыры бир күн сага кас болот деген сөздү угуп атып анан кийин ыйлай бердим да өзүмчү. Анан ушул чыгарманы мен Кыргызстанга барып туруп ырдабасам болбойт деп анан издендим, стилдерди издендим. Жай кылып ырдасамбы же тез кылып ырдасам деп анан акырында ушундай вариантында ырдап чыктым. Кудайга шүгүр, жетчү жерлерге жетти, жете турган досторума жетти, бирок баары кечиримдүүсүң да. Адам баласы кечиримдүү болгондон кийин ошол достордун баарын кечирем. Ошондой болгон учурда мындай дистанция менен азыр достукка мамиле кылып калгам. Ал эми өзүңүз кандай доссуз? Досторуман сурашыңыз керек. Ал суроону досторума беришиңиз керек. Мен дос дегенде досум үчүн күнбү, түнбү, азыркы учурга чейин мен досторум үчүн эгерде бир суроолор болуп же суранып калса, мен азыркыга чейин ушул досторум үчүн туруп берем да, күйүп да берем. Жүр бир жерге барып келеличи, бир жерге барып келеличи дегенде кандай алыс жактарга. Жүр Баткенге барабыз, жүр Нарыңга барабыз, жүр Көлгө барып келебиз, жаныма барып чогуу барып келеличи деген досторум көп. Ошондуктан жана мен азыр жанымда ошол кыйынчылык моментте, кыйналып жүргөн кезде ошол досторум жанымда болбосо дагы телефон аркылуу баарлашып, кандайсың, каяктасың, жакшысыңбы деп сурашып жүргөн досторум менен азыр катташып эле жүрөм, жакын болуп. Ошол досторум эмне десе ошолор үчүн мен жанымды бергенге даярмын азыр. Сиздей достор көп болсун. Ошондой эле өзүңүзгө, эгерде сиз журналист болсоңуз, өзүңүзгө кандай суроо бермексиз? Ушул убакытка чейин бир дагы журналист сизден бул суроону берген эмес. Өзүм журналист болуп, өзүм суроо бергенде мындай суроо бермекмин. Бул жашоодо жашап атып, эмне иштериңе өкүнөсүң деген суроого. Мен ошол балалык кездеги көп туура эмес жумуштарды кылып алгам. Апамды укпай мен Россияга качып кеткен күндөрүм болгон. Ошого бирок ар бир адам анда переходный возраст деп коет го, 16-17 жаштарда переходный возраст учурунда мен чын эле качып кетип калгам. Эч кимге айтпай? Эч кимге айтпай Россияга качып кетип калгам, метрикке мал болуп туруп. Мектепте окуп жүргөнүмдө. Ушундай тентек боло болгон экенмин, себеби ал жака эмнеге качып кетип калдым? Себеби ал жакта атам жүргөн жерлерди көргүм келди. Ошол атам басып жүргөн, атам жеп жүргөн тамактарды жегим келип, ким менен сүйлөшкөн ошол кишилер менен сүйлөшкүм келди. Өзүнчө рисковать этип ошо переходный возрастта ушул эмеге Лянтор, Сургут жактарга жүргөн экен. Ал жакта бир эжебиз бар. Ошол атам бир тууган карындаш. Ошол жылдары ошол жакта иштечү. Анан ошол эжеме качып кетип калгам. Мен азыр ойлонуп көрсөм корком мен. Поездге отуруп, билбейм кантип кетип калдым, мен азыр эстесем корком да. Ошентип анан жетип баргам. Ошол убакта эч кандай корку сезим болгон эмес? Жок, анда такыр корку сезим болгон эмес. Азыр корком. Азыр корком. Ошондуктан переходный возрасттачы чын эле ата эне деген ошо переходный возрастта балдарга мындай эме кылыш керек экен да. Урушуп, камап салып үйдө чыгарбай, ушундай кылбаш керек экен, наоборот алдаш керек экен, баладан сураш керек экен. Себеби ар бир адам өзүнүн башынан өткөндөчү, мен ушундай урушуп, мени үйгө камап салып же болбосо жаныңа бир эжеңди же бирөөнү мындай кароол чыгып коюп койсочу, как будто жипке байланып калган иттей болупчу. Ошол как раз ошол учурда переходный возрастта андай кылбаш керек экен да. Наоборот ошол баладан сураш керек экен. Эмне кылгың келип атат? Мага айтсаң, мен ошону кылып берем. Баргың келе турган жерге алып барып, жей турган нерсесин алып берип, ошондуктан ошол башка жообум деле жок. Талант мырза, биздин программага келип, биздин телеканалга келип, өзүңүздүн убактыңызды бөлүп берген үчүн терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат. Анда эмесе сизге эркин микрофон. Рахмат Альбиночка. Сонун жакшы суроолор бердиңиз. Мындай суроону чын эле ушул эфирлерге чейин биринчи уктум. Жанагы суроо өзүңүз журналист болгондо көп ойлонуп калдым. Анан эмне дейм? Рахмат студияңыздарга чакырганга, жалпы жамаатыңыздар менен ишиңиздерге ийгилик, ушул
негизи эле жалпы кыргыз элибиз, не только кыргыз элибиз, заманыбыз тынч болсун, бөйдө кыргызстан алыс бололу, эң негизгиси ушул негизги бир тууган ата эне жакын адамдарыбыз ушул жаныбызда курчап, жылмайып, бактылуу, баарыбыз бактылуу жашап жүрө берели. Чоң рахмат. Шуну менен Доре шоу программасына бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Бүгүн бизде конокто эстрада ырчы мырзасы Талант Алтымышка болду. Эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.